Bir aydan beri eме отурабыз, эскертип атабыз. Жалал-Абадтагы көп кабаттуу үйлөргө басым менен суу кое берилип, жылуулук түтүктөрүн текшерүү иштери уланууда. Алса кандай жумуштардын бири калаадагы номер 6 от казанда дагы жүргүзүлүп, кое берилген суулар кайра агызылууда. Азыр абонентский алар кетишти, абонентский эмеден контролерлор ошол жерде иштегендер келишти, по квартираны текшерип атышты, биз бияктан суу айдап аттык. Барын текшердик, бары нормальный, жакшы, суунун давлениясын кармап атат. Кудай кааласа, жак десе жага беребиз, бу жер даяр болот 100%. Жалал-Абад шаарында 18 откана болсо, анын 7-өсү мазут, 6-сы көмүр жана калгандары жаратылыш газы менен иштеп, калаадагы 80ден ашык көп кабаттуу үйдү, 30дай бюджеттик коммерциялык мекемелерди тейлейт. Жалпы 2600ден ашык абонентти жылуулук энергиясы менен камсыздайт. Ал эми отун запастарын айта турган болсок, бизге мазутту жана көмүрдү Кыргыз жылуулук энерго мамлекеттик ишканасы тарабынан тендерлер өткөрүлүп, өз убагында график боюнча ошо көмүр менен мазутту камсыздалып келет да. Азыркы күндө биз көмүр менен мазутту ошо складтарга таштырып атабыз. Ал эми быйылкы жылы жылуулук энергиясына болгон тариф 10%га көтөрүлгөн. Тарифтин баасы 2010 жылдан бери туруктуу сакталып, ар кандай экономикалык себептерге байланыштуу быйыл өзгөргөн. 1 гигакалория жылуулук энергиясы үчүн 1134 сом болуп келген болсо, азыркы учурда 10%га көтөрүлдү, же болбосо 1248 сом болуп, тарифтерди бизде отун энергетикалык комплекс тарабынан бизге ошол тарифтерди берет да, бекитип берет. Ошонун негизинде биз элге же болбосо жылуулук колдонуучу абоненттерге ошол тариф боюнча жылуу энергиясын беребиз. Буга чейин айрым көп кабаттуу үйдүн жашоочуларында жылуулук жакшы берилбей жатканы боюнча нааразычылык айтылып келген. Андыктан ишкана кызматкерлеринде алдыдагы кыш мезгилинде жылуулукту тегиз жеткирип, керектөөчүлөр менен тыгыз иштешүү милдети турат. Бул өткөн кышта Жалал-Абадта жакшы эле жылуулук берди, канааттандырарлык. Кызматын мурдагыдай эле, жылдагыдай жакшы эле көрсөтсө керек дейм. Себеби дегенде быйылкы жылы талаптары ham көп болуп, оңдоо ремонттору ham жакшы болуп атат окшойт, менин угушума караганда. Бирок эми мен ойлойм жакшы эле болот го деп даярдыгын. Былтыр то, что неге жакшы ысыганын байланыштуу, биз баягы батареяларды менять эткенбиз. Мындай айтканда жуудуруп дегенде тазалатып, же ошого жакшы ысый баштады иши. Былтыр жакшы ысып берди, анан эми быйыл да ошондой болсо деп ойлоп атабыз. Мекемеден билдиришкенде 3 күн катар температура +8ден төмөн болгон учурда шаардык мэриянын буйругуна ылайык жылуулук бериле баштайт. Акылай Карабаева, Аскар Маматисаков, Регион.